Украинада боз үй тегілді. Москва Астанадан түшіндірмі талап қылды. Актер Чыңғыз Мамаев үй қамағына чықты. Емес Сахаравада қошымча медициналық текшеру ақысыз болуд. Армения ЖККУ машығуларын емнеге өткөрбөйт. Бразилияда бийликке қаршы чыққан 1200-дөй адам қамалды. Бұл жылы Сауд Аравия ажыларды пандемияға чейінгі санда қаул алады. Апта ішіндегі ушул жана башка дүйнөдөгү жана Кыргызстандагы кабарлар менен мен Нурайда Жекшанова тааныштырам. Саламатсызбы. Медиа хаптан такталган туура маалымат алыңыз. Каналга катталып, лайк басып, пикириңизди калтырыңыз. Украинанын Буча шаарында кыйрабастык пункту деп аталган казак боз үйү тигилди. Ал жакта этникалык казактар аш басып, ысык тамак жасап таратууда. Орусиянын аткылоолорунан светсиз, жылуулуксуз калган украиналыктар боз үйгө келип жылынып, уюлдук телефондорун кубаттап жатышат. Боз үйдүн тигилгенин биринчи болуп украин депутаты Сергей Нагорняк кабарлады. Ал боз үйдү Украинага казак ишкери Даулет Нуржанов жана Украинадагы казак диаспорасынын өкүлдөрү алып келгенин билдирди. Анын айтымында боз үй башка шаарларга да тигилет. Учурда Киевде орнотулуп жатат. Орусиянын тышкы иштер министрлиги боз үй боюнча Казакстандан расмий түшүндүрмө талап кылды. Астана 11 январда Украинага боз үйдүн орнотулушунан эч кандай маселе көрбөй турганын айтып, демилге казак ишкерлери тарабынан ишке ашырылганын тастыктады. Это частная инициатива наших казахстанских меценатов, которые решили помочь украинскому народу. Не комментировать, либо запрещать мы это не можем. Ошондой эле тышкы иштер министрлигинин расмий өкүлү Айбек Смадияров Орусиянын тышкы иштер министрлигине бул боюнча расмий жооп болбостугун белгиледи. 10 январда Бишкек шаардык соту актер Чыңгыз Мамаевди үй камагына бошотту. Ал зордуктоого шектелип 9 айдан бери камакта жаткан. Мамаевдин жактоочусу Нурсултан Жаныбеков актердун ишинде тергөөчүлөр бир катар мыйзам бузушканы, шектүүгө карата тийиштүү далилдердин жоктугу сотто эске алынды деди. Белгилүү актер былтыр апрель айында чет элдик аялды зордуктоого шектелип кармалып камакка алынган. Андан бери соттук отурумдар белгиленип, улам кийинкиге жылдырылып келген. Декабрь айында актер Садыр Жапаровка кайрылуу жолдоп, иштин адилет тергелишин, жеке көзөмөлүнө алууну жана үй камагына чыгарууну өтүнгөн болчу. Москва шаарында иштеген кыргыз мигранттары Сахарова миграциялык борборунда кошумча медициналык текшерүүдөн өткөндө эми акы төлөбөйт. Бул тууралуу 10 январда элчилик маалымдады. Кеп башкаларга коркунуч туудурган жугуштуу оорулардын бар же жоктугун аныктоо үчүн дайындалган кошумча текшерүү тууралуу болууда. Эгерде оору аныкталса, дарылануу да бекер болууга тийиш. Буга чейин мигранттардын бул маселесин Жогорку Кеңеште Нуржигит Кадырбеков көтөргөн. Ал эми Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги элчилик менен бирге орус тарап менен сүйлөшүүлөрдү жүргүздү. 2021 жылдын 29 декабрында Орусияда чет өлкөлүк жарандардын укуктук абалы жөнүндө жана мамлекеттик дактилоскопиялык каттоо жөнүндө мыйзамдарга өзгөртүүлөр киргизилип, жаңы миграциялык эрежелер иштей баштаган. Ага ылайык чет элдиктер, анын ичинде Кыргызстандын жарандары жугуштуу оорусу бар же жогуна текшерилип, бармак издерин тапшырып, сүрөткө түшүп каттоого турушу зарыл. Армения 2023 жылы Жамааттык Коопсуздук Келишим Уюмунун машыгууларын өз аймагында өткөрүүдөн баш тартты. Никол Пашиняндын 10 январдагы билдирүүсүндө учурдагы кырдаалды эске алганда бул машыгуулар максатсыз деп аталды. Ал эми Кремлдин басма сөз катчысы Дмитрий Песков Москва Ервандын позициясын тактаарын айтып, кандай болгон күндө да Армения биздин жакын союздашыбыз, биз диалогду улантабыз деди. Пашинян болсо, Азербайджан жаңжал маалында өз аракеттерин Армения менен Орусия биргеликте кандайдыр бир агрессия даярдап жатат деп негиздейт дейт. Ошондуктан азырынча Ереван Москвадан оолак болоорун айтат. 2022 жылдын күзүндө Армения, Армян-Азербайджан чек ара жаңжалында ЖККУ Ереванга жетиштүү колдоо көрсөткөн жок деп Пашинян уюмдун саммитинин жыйынтыктоочу декларациясына кол койгон эмес. Бразилияда бийликтин алмашуусун талап кылган
башыламандық ұйыштырған 1200-ден ашуын адам қармалды. 8 январда өлкөнің экс-президенті Жайыр Болсонароның миңдеген тарапташы президенттік шайлоның жиынтығын жоққа шығаруыны талап қылып, президенттік резиденцияға, конгресс имаратына жана жоғарғы сотқа күч менен басып кирішкен. Алар имараттың ешік терезелерін, эмеректерді да талқалаған. Полиция ғырдалды бірнеше сааттан кейін ғана көзөмөлгө ала алды. Бұл үшін тополоңчыларға көздөн жаш ағызуучу газ, желімок қолдонылды. Президент Луис Инасия Лула да Силва митингчилер вандализм жана фашизм аракеттерін жасашқанын белгілеп, алардың қатуу жазаланарын айтты. Өлкөдө айдын аяғына чейін өзгөчө кырдаал киргизилди. Президент полиция менен коопсуздук күчтөрү компетентсиздигин көрсөттү деп нааразы болду. Учурда Бразилиянын айрым сенаттары АКШ-дан экс-президент Жайыр Болсонароны тез арада экстрадит салону талап кылууда. Болсонаро өткөн жылдын аягында АКШ-га учуп кеткен. Ал Бразилиянын жаңы президенти Луис Инасио Лула да Силвага бийликти өткөрүп берүүгө катышкан эмес. 9 январда Сауд Аравия быйыл Меккеге зыяратчыларды пандемияга чейинки санда кабыл алаарын билдирди. 2019 жылы ажылыкка 2,5 миллионго чукул адам барган. 2020 жылы коронавируска байланыштуу Сауд Аравиясынын жарандары гана ажылык кылган. Ал эми 2022 жылы жазында чет өлкөдөн келген зыяратчыларга Сауд Аравия эшигин ачкан. Анда өлкөгө 1 миллионго чейин зыяратчы кирген. Кыргызстан мусулмандардын дин башкармалыгы Сауд Аравия быйылкы жылы 6000 кыргыз жаранына квота бергенин билдирди. Бул аптадагы маанилүү кабарлар ушулар болду. Апта аягына чейин, көрүшкөнчө.